Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу адамдар! Бул дүйнөдө эки жол бар да: справедливый болуп, честный болуп, ак жүрөк болуп, кедей болосуң же болбосо алдым жуттум болуп, кара ниет болуп, бай болосуң да. Мисалы, честный, адилеттүү, чынчыл адам эч качан байыбайт да, ошондой да. Бул адилеттүү адам, жанагы орустарда айтып коет го, «честная нищета» депчи, ошондой туура да. Ушу эки жол бар да. Мисалы, кыргызда макал бар да: «Кедейдин колу кара, — дейт, — ниети ак», — дейт да. «Байдын колу ак, ниети кара», — дейт да, ошондой да. Бул дүйнөдө эки жол бар: же справедливый болуп, честный болуп, кедей болуп өтөсүң же болбосо алдым жуттум болуп, кара ниет болуп, бай болосуң да, ошондой да. Өзүң тандап ал да, короче, ушундай. Ассалому алейкум.